Как раз могунун эти дагы вообще да. Жора жолдош менен союп жеген дагы вообще кетет. Окшотосуң да, багып эме кылам десең. Сатамбы? Багып сатам десең. Ассалому алейкум, урматтуу Москвабардын катталуучулары! Москвадагы мал базарга ушинтип келип калдык. Навигатордон «кой бар» деп жазсаңыздар эле, мына мынтип прямо ушул жерге алып келет. Биякта мына келгенде мына эл үзүлбөйт өзү негизинен, таксисттердин баары биякта экен. Анан эң эле бир негизги бир артыкчылыктарын айтып кетейин: жети областтын темасында жиликтерди бөлүп келтирип беришет. Кыскасын айтканда, тойго дагы этти бияктан алсаңыздар болот. Бекболот, ассалому алейкум, иштериңиздер жакшыбы? Жакшы. Алтасыздар. Чучуктар 800дөн экен, а жылкынын эттери кандай болуп Жылкынын атат? эттери доставкасы менен 450 рубльдан. Үйүнө чейин алып барып 5 бересиңер? килограммдан өйдө үйүнө чейин алып барып беребиз. Алып барып бересиңер. Өзүм лично доставка кылам да. Жакшы. Койлордун болсо баасы, чоң койлор 260тан, козулар 270тен, живой вес. Эгер той кыламын, мага целый керек эле деп калса, кандай болот? Доставкалар бекер болобу анда, кандай? Мындай жылкынынбы? Койдун, мисалы, кой жеген. Ал өзү келип алып кетет. Өздөрү келип алып Өздөрү кетет. келип. Бияктан жиликтеп, каалагандай кылып бересиздер. 500 сомго союп, жиликтеп, башын куйкалап, пакетке салып беребиз. Кыргызча кылып 12 жили кылып беребиз, 24 жили кылып беребиз, айткандай Жети кылып областтын беребиз. темасында. Ооба. Нарын, Чүй, Ош, Жалал Абад, Баткенге чейин, а как раз бул жакта союп, ичкерисин дагы бир аз силерге көргөзүп берейин. Эми каякта союлат, эмне болот деп эми сурайт да по любому. Как раз бардык шарттарды келтирип коюпсуздар, Алла ыраазы болсун. Мына, туугандар, намазканасыга чейин даярдап, ырастап коюшуптур, Алла ыраазы болсун. Эң негизгиси ушу да, шарттарды кылып берсе, намазды окуп, ичини көргөзүп коем. Намазканага таза. Намазканаларга чейин таза, таза жерде союлат экен. Көрүп турганыңыздардай, жылкы сойгондо, уй сойгондо ушул жерге илип келтирип, жиликтеп беришет, эгер кааласаңыздар, каалагандай форматта. Койлорду бир ичинен көрөйүн эми, ичинен көргөзүп берелик. Кадимкидей Кыргызстанда кармалгандай кармалат экен да биякта. Булардын көбү козулар окшойт, а жаш, эки тиш. 6 айдан жогору да козулар. Бул баягы неме? Маруся. Маруся. Маша, Маша. Чоңоюп калыптыр го, э? Ооба. Козу жакшы да, козу эти жумшак болот. Ушул жакшы. Козудан көп алат. Чайханасы барлар сүйлөшүп алып кетсе дагы болот экен анда. Ооба, болот. Чоң чоң көлөмдө. Куйруктуу. Куйруктуу койлор көп экен, бирок биякта семиздери турат, могу карасаңыздар. Бар, кааласа куйруктуу, кааласа куйругу жок. Каалагандай. Ооба. Кичинерээк десе, ага дагы бар. Акырын акырын, ооба. Жылкынын эти болсо, уйдун эти болсо, үйүнө чейин алып барып берсе, туугандар, чалгыла. Эң негизгиси, ошо квартираңардын эшигине чейин алып барып берген жакшы да. Анан метрого чейин кел, анан ондой кыл, мындай кыл деген тема жок. Ошонусу мага жакты ачыгычы. Анан арзан дагы. Кээ бирки жерлерде эттин баалары өзү 450, 470 болуп атат да, ачык элечи. Алла ыраазы болсун, иштериңиздерге ийгилик, чоң рахмат. Ушул нерсе керек да өзү кыргызга.